Элестетели, колуңузда бийлик бар. Эң биринчи чечимиңиз кандай болмок? Эң биринчи менин чечимим: мен гимнди кайрып алып келет элем, тууну кайрып алып келет элем. Кыргыздын эркин сүйлөгөн, болгондо да чындыкты өз убагында айткан, өзгөчө көптөгөн улуттардын арасынан мына өзгөчөлүгү бар, мына ошол мүнөзүн кайтарып келет элем да. Коркпогон, тайманбаган, эр жүрөк, элин, жерин өзгөчө сүйгөн, мекенчилдик намысы бар, болгондо дагы мен кыргызмын деп жер карабастан тике басып, өзүнүн жеринде керен, мындай айтат го, кере кере дем алган, мына менин тоолорум, мына менин эркиндикти берген менин жаратылышым, мына кыргызды кыргыз кылган бир эле тоо эмес да, аттар бизди кандай эркиндикке алып келген. Ар бир кыргыз атты минген. Биринчиден, кыргыз жашап калсын десе, анда кыргыздын мүнөзү, чыныгы мүнөзүн кайтарып келүүгө аракет жасайт элем.